Mana bu yerde men bugün okup bereyim degen nersem bizde şariatıbızda tavassul degen nerse var tuğandar. Tavassul degen nerse var. Tavassul degen bul ortağa salıp soruu. Allah Teala Kur'an'da aytat: "Ya eyyuhellezine amanu ittakullaha vebtagu ileyhil vesilete leallekum tuflihun." Ya eyyuhellezine amanu, ey iman dular, ittakullah, Allah'tan korkkula, vebtagu ileyhil vesilete, cana Allah'a cetüydü vesile, ortomçunu bir sebepterdi karmangıla, leallekum tuflihun, o şunda sizler kutlu alasınlar deyitti. Demek Allah'ın razılığına cetüydü, biz kaysi bir dengelde, kaysi bir nesilerde ortağa salıp, ortağım çıkılıp karmanışımız gerek bulutken, bu misal için biz oku atkan namazımız Allah'ın rahmatına cetüge sebep. Beri atkan sadakağız Allah'ın rahmatına cetüge sebep. Sebep. Acıga bar atkan acılığımız, umurağız bu Allah'ın rahmatına baruğa sebep olu sebeptir. Şundan Atene'ye kılgan jakşılığın, şunduktan bu bayağı ortağa salıp soru, bu ağa sıyını bolu esepdelbeyt. Emnege degende, adam balası sıyınu degende bul başka nerse dağı, alemi ortağa salıp bürünün kadırın ce urmatın ortağa salıp sura bul başka nerse olat da. Buğa Moğolcada toltura hadisler var. Misal üçün Sahihul Bukhari'de geletiken, Abdurrahman ibn Abdillah ibn Dinar an abihi qal semi'tu ibn Umar yetemessalu bi şa'ri Abi Talib ve abyadu istasqal gamam bi vecihi thumal yetama usmatun lil aramili. قال عمر ابن حمزة حدثنا سالم مشنتوب келип туруп мындай дейт. Карасаңдар, азриети ушундай бир эмен айтып атат да. Абдурахман ибн Абдуллах ибн Динар айтып атат. Мен Самиат ибн Умар, Абдуллах ибн Умардын айтканын уктум дейт. Ушул ырды айтып жаткан. Абьяд пайгамбарды мактап атат да. Абьяду пайгамбар ак жүздүү, нур жүздүү. Yustasqal gamamu biwajhihi, anın urmatı ortağa salıp Allah'tan jamğır soralattı atat da. Sumalul yetama ismatun lir aramili. Al jetimlerdin tayanıcı jana jesir ayaldardın bayağı tayanıcı degende imanide paygambarıbızdı maqtavırdı atat. Demek ushul jerde qarasaŋızlar bul jaşoodo kebir adamdardın jaşoosunda ошондой бир улуу заттардын, аалымдардын, пайгамбардын, албетте олиялардын ошондой бир жашоодо баягы жакшылыкка жетишине ошолор себеп болот экен да. Пайгамбарыбыз хадисте айтып атат. Бир хадисте. Эмне дейт? Эгер де дейт, жер бетинде эмчектеги балдар болбогондо tilsiz mal bol boğundu. Anan giyin karı kartanlar bol boğundu. Allah'dan azap düşmek deyit de. Demek oşol Allah'tın azabının tüşpöy turuşunun sebebi ne dese oşol bayağı oşol mal candın emes. Antken biz şunçalık adamlar köp künü oğlatkemiz şu cer jutup kete turganda ile künü oğulçudayken de. Birok Allah Teala şu cer jutpayım. Kançadan adam döltürü otat, kançalagandar özün enesini zorluktu otat, başka kılı otat, şıkılıp ne degen cer götür alğız künü oğun kılı otat. Cerdin oşol çıdap kötörüp turgan sebebi ne dese cer betinde oşol emçekteki jaş baldardın berekesi menen tilsiz mal jandın berekesi menen jana karı kartandardın berekesi menen deytken de. Oşon üçün bayağı musulmandarda kaatçılık bolup jamgır bolboy kalgan kezde salatul istisqa dep koyat, jamgır suroo namazı var. Ээн талага чыгып ошол жерде намаз окуп имам жамаат менен ошол жерде баягы бир топко истигфар айтат, анан кийин дуа кылып турат да, истигфар айтат. Анткени бул жамгырдын жаабай калышы, ар кандай азаптын, тозоктун келиши, ар кандай климаттык кубулуштардын бардыгы ошол жердеги адамдардын күнөөсүнүн көбөйүп кеткендигинен болот экен да. Демек күнөөбүздү моюнга алып ошол жерде ээ Алла кечир деп турабыз. Ошон үчүн фик китептерде келет. Ошондой жамгыр сураганы баратканда ошол мусулман эмес же мусулманчылыкка каршы көз караштагы адамдарды кошпош керек дейт да. Эмнеге дегенде мусулман эместерге Алланын азабы түшүп калышы мүмкүн дейт. Анан мусулмандар өздөрү Алланын рахматын тилеп атып, Алланын рахматына муктаж болуп атып, бир ыйманы туура эмес, ыйманда туура эмес, ыйманды туура эмес түшүнгөн бирөө адамды ошол жакка өздөрүнүн жандарына кошо ала турган болчу болсо, анда Аллахтын рахмат түшпөй эле тетиринче азабы түшүп калыш коркунучу бар дейт да. Ошондуктан кээ бир алымдар айтат экен, жок, мусулмандар ошол жакка өзү чыкканда болгон кой эчки, уй эчкисинин баарын айдап чыккан жакшы болот дейт экен да. Эмнеге дегенде мүмкүн Алла Таала ошол
ошол жердеги жанагы мал жандын берекеси менен дагы бул Алланын рахматынын жаашына, Алланын рахматынын бизге түшүшүнө бир себеп болот дейт экен. Ошондуктан бул жашоодо Алла Таала биздин жашообуздун жакшы болушун, биздин жашообуздун Куран сүннөттүн негизинде болушун бул бая Алла Таала көп себептерге байлап койгон да. Ошондуктан биз Allah Taala'ga gana sığınabız. Birok oşol ile gezde kee bir uçurda mına mına ol jerde şu paygamber zaytı atat. Yustas kal gamamu bi vachihi. Vachih degen kadır bark degen söz. Vajihan fid dunya vajihan deyip Kur'an'da da gelet. Şu kee bir paygamberler de aytıp Allah'tın aslında kadırlı, kadır uluk, kadır can degen manide de. Ошон там ол жерде ырс аптарын түшүнүп атат. Абияду юстас калгама му бивачихи дейт, шун далил кылып атат да. Пайгамбарыбыз айтып атат. Пайгамбарыбыз шундай ак жүздүү, нур жүздүү адам болгон. Юстас калгама му бивачихи пайгамбардын урматын ортого салып, Аллахтан жамгыр тилесе болот дейт да. Анткени Азрет Умардын учурунда каачылык жыл болгон. Жамгыр жаабай калган. Жамгыр жаабай калгандагы анан Азрет Умар радыяллаху анху адамдар менен салатул истисқа жамгыр тилөө намазына чыккан. Анан жамгыр тилөө намазына өз билесиздер, ушундай салатул истисқа айт намаздар ушу талаада окулган сүннөткө ылайык болот. Мисалы үчүн бизде айт намаздарды площадтарда окуп жүрбөдүкпү? Ошол мисалы сүннөткө ылайык да. Мечиттерде окулбай, кайра наоборот ушундай эл топтолгон, эл көп баткан жерлерде окулган кайра сүннөткө ылайык болот. А жума намаздар, башка намаздар, беш убакыт намаздар мечиттерде окулат. Анан Азрети Умар радыяллаху анху ошол жерде барат дагы, анан эмне кылат? Ошол жерге барып туруп анан дуа кылат да. Ошол жерде дуа кылгандан кийин Азрет Умардын жанында пайгамбарыбыздын бир тууганы, пайгамбарыбыздын амакиси, амакиси дегенде баягы пайгамбарыбыздын атасынын иниси да, Азрет Аббас деген болгон. Азрет Аббас Азрет Умардын жанында турган, Азрет Умар момундардын падышасы болчу, халифа болчу. Анан ошол жерде ошону дуа кылганда, эй Аллахым, Аллахумма скина би амми набийка. Көптөгөн риваяттар бар бул туурасында, 10 чакты хадис бар. Демек Аллахумма скина би амми набийк, эй Аллахым бизге өзүң жамгыр жаадыра көр пайгамбардын байкесинин урматына деген да. Демек ушул жерде Азрет Умар радыяллаху анху шир эле эй Алла бизге жамгыр бер деп Аллахтан сураса да болмок. Же болбосо эй Алла пайгамбардын урматына бизге жамгыр жаадыр десе да болмок. Бирок Азрет Умар радыяллаху анху эмнеге келип туруп именно пайгамбардын амакисинин байкесинин урматына бизге жамгыр жаадыр деди. Демек ушул жерде Азрет Умар Кудайдан корккон бир такуа бир оолия затты ортого коюп, ошонун урматына бизге жамгыр бере көр деп Аллах Тааладан сурап атат дейт да. А бул жерде эмне болду десе, эмнеге пайгамбарды айткан жок десе, пайгамбарды деле айтса болмок. Бирок бул жерде Азрети Умар радыяллаху анху үммөткө үйрөтүш үчүн не только жалаң эле пайгамбарга керек болсо Азрети Аббас сыяктуу ушундай бир Кудайдан корккон такуа оолия адамдарды дагы ортого салып, ошол жерде ошолордун Аллахтын астындагы такуалыгын, Аллахтын астындагы урматын ортого салып сураса болобу десе болот дегендигинин баяны дейт да. Азыркы учурда кайсы бир деңгээлде элибизде ушундай болуп кетти, сен Алладан гана сура, Алладан сурасаң, башкадан сурасаң ширк болот, ал болот, бул болот деген сөздөрдү айтат да. Пайгамбарыбызга бир күнү бир сахаба келди, радыяллаху анху келди дагы, эй Алланын элчиси деди, мен сизден бир нерсени сурайынбы деди. Пайгамбарыбыз айтты, сура деди, сура деди эле ал адам айтты, асалюка мурафакатака фил жанна, сени менен бейиште бир болгум келет деди. Пайгамбарыбыз айтып атат да, өзү бейишке киргизе турган пайгамбар эмес, бейишке киргизе турган Алла. А бирок пайгамбарыбызга мен сенден бир нерсе сурайынбы деди эле, пайгамбар сура деди. Сура деди эле ал айтты, мен сен менен бейиште бирге болгум келет деди. А бейишке бирге кыла турган пайгамбарбы же Аллабы? Алла. Ошондуктан кээде ушундай маселелерге келгенде бул пайгамбарга сыйынуу же пайгамбарга неметүү эмес, тетиринче ошол пайгамбардын Аллахтын астындагы ошончолук деңгээлде ордун кадырын билүү. Эгерде Аллахтан гана сураш керек болсо бая сахаба айтмак, эй сен эмне деп атасың, Аллахтан сура демек. Пайгамбарыбыз ан сураганына инкар кылып, ага рат кылып, ага сен минтип сурабашың керек, ал кылышың керек, бул кылышың керек деген эмес. Тетиринче пайгамбарыбыз эмне деген? Айн алейка алейя бикасрати сужуд деген. Мага жардам бер, сен көп намаз оку деген. Эгерде сен ошондой болгуң келсе, анда мага жардам бер, сен көп намаз оку, көп нафил ибадаттарды оку, иншаалла ошондой болот деген. Ошондуктан кээде адамдан сураса, өзү негизи бейиш адамдан сурала турган нерсе эмес.
Бирок пайгамбардан суралып атат. Мисал үчүн хадисте келди, э? Хижрат боюнча. Хижрат маселесине келгенде, билесиздер, хижрат бул мусулмандар үчүн парз болгон. Азыркы учурда хижрат азыр эми жок да. Пайгамбар үчүн да хижрат болду. Хижрат болгондо бизде 5 убакыт намаз сыяктуу эле парз болгон. 5 убакыт намаз окуш кандай болсо, 30 күндүк орозо туч кандай парз болсо, мусулмандар Меккеден Мединага күчү жеткендери хижрат кылыш парз болгон. Мына ошол жерде хижрат кылганда ар ким ар кандай ниетте хижрат кылган. Ошолордун арасынан бирөө мухажир Умму Кайс деп койгон экен, ал адам аял үчүн хижрат кылган. Бир аялды сүйүп калган ал. Мунун жахилият кезинде эле күйөөгө тиелектеп аны жакшы көрчү экен. Анан ал бирөөгө нике буйруп, бөлөк бирөөгө күйөөгө тийип кетет. Анан күйөөгө тийип кетет да баягы жакшы көргөн аял да, анан күйөө өлүп калат. Анан өлүп калгандан кийин баягы аба эски сүйгөнүм дейт дагы келет да, турмушта тагдыр. Анан келет да баягы аялга айтат, давай башкособуз, эми мурун күйөөң бар эле. Эми башкоссок болот, эми күйөөң каза болуп калды. Деса аял айтат да, мен мусулман болдум. Мусулман болсоң, мен сага тийем, мусулман болбосоң тие албайм дейт. Анан ошондо хижрат парз болот дагы, мусулмандар күчү жеткен мусулмандар Меккеден Мединага хижрат кылла дегенде бүт күчү жеткендер ошол жерден хижрат кылган. Хижрат кылып көчкөндө бая аял да көчкөн. Анан ошол жерде баягы эркек ошол аялды жакшы көрүп, элдер Алладан ыраазылык үчүн деп Меккеден Мединага динин сакташ үчүн, динин бузулуп кетүүдөн бекер мындай ээн эркин мындай динимди тутунайын, кордугу жок, зордугу жок дин тутунайын деп көчүп келсе, ал болсо баягы аялдаңдып көчүп келген да. Ошон үчүн мухажир Умму Кайс, Умму Кайстын мухажири деп аталып калган. Умму Кайс деген аялдын аты. Умму Кайстын мухажири деп аталып калган да. Муну ошентип адамдар ар кайсы ниетте болгондуктан пайгамбарыбыз айткан. Не деген? Иннамал а'малу бинният. Чындыгында адамдардын кылган амалдары ниеттерине жараша болот. Фаман канат хижратуху ила Аллахи ва расулихи фа хижратуху ила Аллахи ва расулихи. Кимде кимдин хижраты Алла үчүн жана Алланын пайгамбары үчүн болсо, анда Алла үчүн пайгамбар үчүн болуптур. Ва ман канат хижратуху ли дунян юсубуха ау имраатин янкихуха фа хижратуху ила махажира илайха. Демек кимде кимдин хижрат кылуусу жол Меккеден Мединага көчүүсү бир дүнүйөгө жетиш максатында болсо, же бир аялды никелеп алайын деген максат болсо, анда ошого жетет деген, анда хижраттын согун албайт деген да. Мына ушул жерде Аллах үчүн хижрат кылып атат, пайгамбар үчүн хижрат кылынат. Карасаңар хадистин өзүндө пайгамбар айтты: "Фа хижратуху ила Аллахи ва расули". Анын кылган хижраты Алла үчүн болду жана пайгамбар үчүн болду деди да. Демек Аллах үчүн хижрат кылуу парз жана ибадат. Бирок пайгамбар үчүн хижрат кылды адамдар. Бирок пайгамбар үчүн кылынган хижрат эч ким аны ибадат деп айтпайт. Ал ибадат эмес. Демек кээ бир жерлерде ушундай болот, Алла менен пайгамбар катар келет да. Ошондо Аллахка Алла үчүн кылган нерсеси бал ибадат болсо, адам үчүн кылган нерсеси ал ибадат болуп эсептелбейт. Мисал үчүн азыркы учурда карасаңыздар, адамдар адам адамга сажда кылса эмне болот? Же бир махлукка сажда кылса эмне болот? Дей турган болчу болсо, аалымдар бөлөт да. Сажда ибадат саждасы бар, саламдашуу саждасы бар. Деп бөлгөн дагы, мисалы үчүн буга Курандагы Юсуф алейхиссаламдын окуясын келтирет. Юсуф алейхиссалам түш көрөт. Түшүндө 11 жылдыз, ай, күн сажда кылып атканын көрөт. Атасы Якуб алейхиссаламга айтат: "Мен түш көрүн" дейт. Түшүмдө 11 жылдыз, ай, күн мага сажда кылып аттыр дегенде, Азирети Якуб алейхиссалам атасы айтат Юсуф алейхиссаламга: "Эч кимге айтпа" дейт. Бул көрө албагандар көп, бул түшүңдү айтпа, сен улуу бир нерсе күтүп турат дейт. Кийин ошентип жоголуп кетет, кул болуп сатылат, кийин Мисирде барып Египет жергесинде тиги падыша болот, хан болот, аны ошентип кайтып келгенде, анан ошол жерде 11 бир тууганы, 11 бир тууганы, анан кийин эмне апасы атасы сажда кылат. Ошол жерде Юсуф пайгамбарга, Юсуф алейхиссаламга атасы, апасы Якуб алейхиссалам ал да пайгамбар. 11 бир тууган Юсуф алейхиссаламга сажда кылды. Адам адамга сажда кылды. Бирок бул сажда кылуу саламдашуу саждасы болгон дейт да. Аллах Таала Куранда дагы Аллах Таала Куранда Бакара сүрөсүндө эмне кылат? Адам атаны жаратып туруп эмне кыла? Периштелерге айтты сажда кылгыла деди. Периштелер сажда кылды. Демек периштелердин адам атага кылган саждасы бул ибадат саждасы болгон эмес. Махлук махлукка ибадат кылбайт. Бул адам атанын периштелерге, периштелердин адам атага кылган саждасы бул саламдашуу саждасы болгон. Саждату тахия деп айтылат да. Ошондуктан бирөө бирөөгө бир сажда кыла турган болчу болсо,
Ошол ибадат ниетинде кыла турган болчусу, ибадат саждасын кылсаң да капыр болот дейт. Ал эми жөн эле саламдашуу саждасын кыла турган болсо, ал капыр болбойт, бирок андай иш кылыш харам болуп эсептелет. Арам. Азирети жаңылбаса Муаз ибн Жабал болуш керек, Шам жергесине барган. Шам жергесинде ал баягы Рим империясы Гераклий башкарып турган Рим империясына баш ийип турган. Барганда ал жерде Батарика Ускуф деп коет, алар өздөрүнүн жанагындай башчыларына сажда кылат экен да, кадимкидей эле сажда кылат экен. Анан баягы сахаба келет да, пайгамбарыбыз келип туруп сажда кылат. Анан сажда кылганда пайгамбарыбыз айтат, эй сен эмне кылып атасың? Десе ал айтат, мен Шам жергесине бардым дейт. Ал жерде римдиктер өздөрүнүн жетекчилерине, башчыларына сажда кылат экен. Сиз болсо Аллахтан келген чыныгы пайгамбарсыз. Чындап сажда кыла турган болчу болсо, сизге сажда кылсак жарашат деген. Ошондо пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам башын көтөрүп, мындай кылбай экинчи деген дагы, сен кафир болдуң, ал болдуң, бул болдуң деген эмес. Эгерде адам адамга сажда кылыш керек болгондо, аялы күйөөсүнө сажда кылса жарашмак деген сөздү ошондо айткан да. Ошондуктан бир мусулманды мындай кабырга чыгарганга шашылбайлы. Азыркы кезде ушул нерселер бизди аябай бир көп неметип кетти, өзгөчө мындай намазга келип кетип, намаз окубаган же жума намаз, айт намазга келген таксырларды алып проблема жок. Именно беш убакыт намаз окубаган адамдарга шайтан ошол жол менен азгырып атат да. Келет дагы бирөөнү көрсөтүп эле мунуку бир аз неторок экен, бул кафыр, бул бидатчы, бул адашкан деп эле бир мусулман туурасында бир жаман ой күмөндү неметип атабыз. Мен мунугул нерсенин баарын айтып атканым маани баарысы ошол максат ошол болуп атат да, бири бирибизди капырга чыгарганга же бири бирибизди бидатчыга чыгарганга, бири бирибизди адашты деп өкүм чыгарганга шашылбайлы туугандар. Анткени ал эгерде ошондой болсо болду, болбой турган болчу болсо ал өзүбүзгө кайтат. Ошондуктан андан биздин ыйманыбызга да зыян тиет. Жөн эле амалыбызга эмес, ыйманыбызга зыян тийип, өзүбүз исламдын рамкасынан чыгып кетиш коркунучубуз бар да. Фатима бинти Асад каза болду дейт. Фатима бинти Асад бул Азирети Алинин апасы. Фатима бинти Асад деген Азирети Алинин апасы. Азирети Алинин эмнеси болуп атат? Фатима бинти Асад ибни Хашим умму Али. Азирети Алинин апасы болгон. Демек Азирети Алинин аялы да Фатима, ал пайгамбарыбыздын кызы. Апасынын да аты Фатима болгон. Бок Фатима бинти Асад деп бул мындай болгон. Бул каза болду дейт. Фатима бинти Асад каза болду. Абу Толиптин кызы болуп атат да. Азирет Алинин аялы болуп атат айтмакчы. Азирет Алинин апасы болуп атат. Мындай болду дейт. Бул каза болгондо пайгамбарыбыз буга кирип барды дейт. Бул адам мусулман болгон, такыва аял болгон. Анан пайгамбарыбыз башына барып отурду дейт. Анткени пайгамбарыбыз билесиздер Абу Толиптин үйүндө чоңойгон. Чоң атасы өлгөндөн кийин Абу Толип кепилдигин алып, Абу Толиптин үйүндө чоңойгонда бунун ине ордуна ине болуп калган да. Ошон үчүн умми баада умми деп пайгамбарыбыз айткан. Бул Фатима бинти Асадды мен апамдан кийинки энем деп айткан да. Анан башына каза болгондо бет маңдайына барып башына барып отурду дейт. Анан айтты дейт. Рахимакиллах я умми. Эй апам, Аллахым сизди өзү ырайымын алсын деп анан көрүн казып баштады дейт. Анан лахатка келгенде баягы чукурун казып атканда пайгамбарыбыз алейхиссалату вассалам өз колу менен казып топурагын өз колу менен чыгарды дейт. Анан көрдү казып бүткөндөн кийин пайгамбарыбыз алейхиссалату вассалам баягы жерге өзү жатып көрдү дейт да. Кала Аллаху аллази юхи ва йумит ва хуа хайюн ла ямут игфир ли умми фатимата бинти асад ва лаккинха худжатаха ва васси мудхалаха би хакки набийка ва анбияи аллазина мин кабли фа иннака архамур рахим. Пайгамбарыбыз көрдү казып өзү көрүнө жатып көрүп анан ошол жерден дуа кылыптыр. Эй Аллахым, сен тирүүсүң. Аллази юмит ва йухи, сен тирилтесиң, сен өлтүрөсүң. Сен өзүң тирүүсүң, сен эч качан өлбөйсүң. Менин апамдын күнөөсүн кечир. Ушул Фатима бинти Асадды көмүп атабыз. Ушул апамдын күнөөсүн кечир. Ал апам мунугул көргө киргенде келимесин бекем кыл. Жанагы үч нерсе суралганда ошого жооп бере ала турган кыл. Осямуд халаха, жаткан жайын жайлуу кыл, кенен кыл. Би хакки набийка валамбияллазина мин кабли. Ушул менин урматыма жана менден мурунку өткөн пайгамбарлардын урматына өзүң ушул апамдын жаткан жайын не кыл, кенен кыл деди. Фа иннака архамур рахимин, сен ырайымдуулардын ырайымдуусусуң деди. Сумма каббар алейхи арбаан, кийин пайгамбарыбыз төрт такбир жаназа намазын окуу дагы, кийин тиги Фатима бинти Асад элебизди кабырына киргизди дейт да. Демек ушул жерден карасаңыздар пайгамбарыбыз өзү би хакки набийика, пайгамбарыңдын урматына деп атат.
Demek Allah'tın, Peygamber'in aslındagı kadırı, urmatın uşul jerde ortoğa koyup, oşonun urmatına, uşul apamdın künösün keçirsen dep turup, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam özü bul hadiste mına ushintip aytıp atat. Кийинки окуяда билесиздер, умрага баргандар болсо, ажыга баргандар болсо, пайгамбарыбыздын баягы Мадинага барганда мындай жашыл купол барго, пайгамбарыбыздын берекелүү сөөгү жаткан жер. Ошол жерде азыр деле интернеттен ачып туруп карап көрсөңүздөр, ошол жерде мындай төрт бурчтук мындай форточка сыяктуу нерсе турат. Азрети неменин учурунда мына хадисти окуйлучу, мындай дейт. Qohata ahlul medine qohtan şadidan. Medinalıklarda bir yıl ayvay qaatçılık bolup, qurgaqçılık bolup, jan jaabay kaldı. Fashakau ila Ayşe. Anan oşol jerdegilerin bardığı Ayşe'ne özge arızdanıp kelişti. Jamgır jaabay kaldı. Ne kılsak bolot dep Ayşe'ne özge kelgen. Ayşe'ne öz antken paygambarıbızın ayalı, alım, dinin yerinin üçten ekisini şul Humayra'dan üyrönsöngör bolot degen Ayşe'ne özge aytkan. Ayşe'ne özge kelişti. Ayşe'ne özge aytı. Unzuru qobran nabi. Paygambarıbızın mürzesini vargıla dedi. Fajalu minhu kuvvatan ila sama. Paygamberimizdin mürzesinden paygamber jatkan yerden asmanga bolgon emen tosuk açkıla dedi. Bayağı yerde açkıla dedi. Hatta la yakuna bayna ve bayna samay sakhun. Paygamber men asmanın ortasında dual tos bolsun dedi. Demek kırışan açkıla dedi da oşo paygamber jatkan yerde. Qala fa faalu. Mana oşonday kılıştı. Fa mutirna mataran hatta nabata al ushba saminat libil. Ana oşondan keyin ne kıldı? Bizge jamgır jaadı deyit, şunday bir köp jamgır jaadı, mal jan semirdi, çöp jar çıktı deyit. Oşol jılı bayağı şunday bir hatta tafattaqat mine şahmi fasum ya amel fatak bayağı şunçalık may köp bolup, maylu bolup, maldar semirgendikten amul fatak deyip atalıp kalan deyit oşol jılı. Karasanızlar, oşonduktan jana azır dağı paygambar özdün jatkan jerdin kupolun üstünde, yaşıl kupolun üstünde kiçikey day tört burçtuk bol forçka sıyaktı bolup turat, bilinip turat jakşap sürötü çoğaytıp karasanızlar oşol Hazreti Ayşe nebiz sahabalarga buyruk kılganda oşol jerde aç kıla dağı anan Allah'dan dua kılgıla. Paygambar menen asmandın ortosu açık bolsun Allah'ın rahmatı jayt. Antken asmandan Allah'ın rahmatı jayt. Allah tala asmanda mes. Ana aç kala desa Allah tala asmanda da oylop jürbeñizler. Allah tala asmanda mes. Allah tala jaysız, Allah tala orunga muhtaj mes. Demek al jerde oşol Allah'ın rahmatı jaasın, oşo Allah'ın rahmatı jaashta oşo paygambar menen asmanın ortosunu toskon nerseni alıp koygula dedi. Mına uşul nerseni sebep kıldı. Bolbosa Allah'dan sorak Allah beret dese olmok. Oşol jerde kim Ayşe nebizde sebep karmandı, ona oşonun ortomçu katarı karmandı, oşondan kiyin jamgır jaagandığı bayandalıp atat da. Bol jerde jana Hazreti Abbas'ın hadisini aytıptır. Andan kiyin Abu Said el-Hudri radıyallahu anh aytat, "İza kharaja ila salati Abu Said Hudri sahaba namazga jönögöndө айтат экен. Ушинтип дуа кылат экен үйдөн мешитке чыгып баратканда. Аллахумма инна асалука би хаккис саилина алейк. Эй Аллахым, мен сенден дуа кылып, сага жалынып, дуа кылып сурагандардын урматы менен мен сенден тилек кылам деп. Ошол Аллахка дуа кылгандардын атын ортого салып сурайт экен. О би хакки мамшая хаза, жана ушул басып бараткан кадамымдын урматына сенден сурайм. Сен мага мен текеверлик кылып же кутургандыктан жөнөгөн жерим жок. Рия кылып же сума алып жөнөгөн жерим жок. Мен өзүңдүн разылыгыңды издеп жөнөдүм эй Аллахым. Сенин азабыңдан сак болоюн деп, сактанайын деп жөнөдүм. Эй Аллахым, өзүң мени тозоктон кутказа көр. Эй Аллахым, өзүң менин күнөөмдү кечире көр. Күнөөнү сенден башка эч ким кечире албайт. Деп ошентип дуа кылат экен да. Карасаңдар, ушул жерде Азрети Абу Саид ал-Худри деген бул чоң сахабалардан. Бирок ошол сахаба özünün baskan kadamın ortaya salıp atat. Uşul meçitke gelatkan, basıp gelatkan kadamımdın urmatına menin künömdü geçir. Tozoktan alıs kıl. Jana dağı senden jalınıp dua kılgan ar bir musulmandın duasının urmatına menin duamdı kabul kıl, meni tozoktan alıs kıl, meni beyişke girgizdip atat. Demek uşul jerde duada sahabalar mıyaktaçı cüzgü jakın hadisti geltirgen. Cüzgü jakın hadisti geltirgen de uşuların bardığından ne? Uşul ortaya salıp surasa болот экендиги туурасында айтылып атат да. Ошондуктан шыпаан Алладан тилейбиз. Бирок Алла Таала кээ бир нерселерге ушундай
баягы себеп катары ошол нерсени берген. Шыпа Алладан, бирок себеп катары бир дарыга шыпаны берип койгон. Курсакты тойгузуу Алладан, бирок себеп катары сууга, тамакка, нанга, ошолорго Алла Таала себеп катары курсак тойгуза турган нерсени берип койгон. Тоңуп калуу же ысык жүрүү бул Алладан. Бирок Алла Таала бизге ошол кийимди берди, кийимди себеп кылуу менен Алла Таала бизди сууктан сактай турган кылып койду да. Ошондуктан биз мусулмандар ишенимде ушундай болушубуз керек. Акыйкатта чыныгы биздин курсагыбыз тойгузган, чыныгы бизди үшүп калуудан сактап аткан, чыныгы бизге жаратуучу бул Алла Таала. Ал эми кээде Алла Таала кээ бир нерселерди жасоодо ортомчуларды Алла Таала ошондой кылып койгон. Мына жерде карайлы да мындай дейт. Аллаху халику кулли шей ва хуа аля кулли шейин вакил деди. Алла Таала бардык нерсени жаратат деди. Демек бардык нерсени жаратуучу Алла деп ишенебиз. Ошол эле кезде Алла Таала Куранда мындай дейт. Ва расулан иля бани Исраил анни кад жиитукум би аяти мин роббикум анни ахлуку лакум мин ат-тини ка хайати ат-тайри фа анфуху фихи фа якун тайран би иднилла. Бани Исраилга бир пайгамбарды жөнөттүк дейт. Ал пайгамбар дейт. Мен силерге Роббиңерден бир аят менен mucize menen geldim. Anni ahluku lakum min at-tini ka hayati at-tayr. Men sizlerge topraktan kuş yasayım dedi. Fa anfuku fihi anam mega menaga can üyüleyim. Fa yakunu tayran bi iznillah. Allah'ın izni menen bayağı nerse ne olot dedi? Kuş bolu uçat dedi. Çındığında topraktan kuştu jarata turgan kim? Allah. A birok Allah Taala ushul jerde oşol paygambarga topraktan oşunday kuştu jarata turgan küç taqatty kudretti berip koydu. Демек, чындыгында чыныгы жаратуучу ким Алла Таала? Чыныгы өлтүрүүчү ким Алла Таала? Бирок периштелер Алла Таала ошондой укукту бергендиги үчүн ошол нерсени аткарат. Чыныгы жаныңды ким алат? Алла алат. А сенин жаныңды алып аткан ким өзү? Азраил периште, жаналгыч периште. А бирок жаныңды ким алып атат дейбиз? Биз Алла алып атат дейбиз. А периштечи, о периште Алланын өкүмү менен алып аткандыгы үчүн, о периште да жанын алды дейбиз. Бирок ошол эле кезде чындыгында жанын алып аткан бул Аллах Таала деп билебиз да. Ошондуктан кээ бир нерселерди айтканда мындай шир эле ширк же каапыр дебестен ошол нерсенин туура түшүнгөнгө аракет кылайлы. Мисалы үчүн ой өлүп калайын дедим, ушу суу ичип жаным калды дейбиз кээде. Ой ачкадан өлүп калайын дедим, тамак жеп жаным калды дейсиң да. А бирок жаныңды тамак саптап калган жери жок. Өлүп калайын дедим, жана врач келип сактап калды дейсиң. Врач келип сактап калган жок. Сен аны айтканда жөн гана себеп катары ошол менин жашоомдун уланышына себеп болуп калды деген мааниде айтасың. Болбосо чындыгында сенин жашооңо жашоо берген, өмүр берген ал Аллах Таала. Ошондуктан бирөө келип эле жөн эле ой ошол врач келип сактап калды, врач келбегенде мен өлүп калмакмын десе болду сен кафирсиң деп айтпайбыз. Анткени неге дегенде, анткени ал жөн гана ошол адам чоң себеп болду деген сөз да. А чындыгында өмүр берген, жан берген бул Аллах Таала. Мисал үчүн рызкыга келгенде рызкын Алла Таала берет дейбиз. Мына Аллах Таала Куранда айтат: "Я юханназу, узкуру ниъматаллахи алейкум. Хал мин халикин гайрулла ярзукукум минас самаи вал ард? Ла илаха илля хуа фа анна туфакун." Эй адамдар, Аллахтын силерге берген жакшылыгын эстегиле. Аллахтан башка жаратуучу ким бар? Айткылачы. Алар силерге асман жерде рызкыңарды берип атат. Асманда болсоң асманда, жерде болсоң жерде рызкыңарды берип атат деп атат. Демек акыйкатта рызкыны берүүчү Алла Таала. Бирок баланын рызкысын, аялдын рызкысын Алла Таала эркекке жүктөп койгон. Деп айтабыз. Ошон үчүн бул жерде бул кийинки аяттарда мындай дейт. ولا توتوا السفهاء اموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها دي силер дейт кем акылдарга алардын мал мүлкүн колуна берип койбогула силерди Алла Таала кем акылдарга баягы жетекчи кылып койду жооптуу кылып койду варзукухум фиха ошол өздөрүнүн малынан аларга рызкысын берип тургула деп атат карасаң чыныгы рызкы берүүчү Алла Таала бирок бул жерде ошол бир кем акылга апекун болуп кем акылга бир жооптуу болуп милдетин алган адамды айтып атат ошол кем акыл адамдын өзүнүн акчасы болсо шарият ушундай айтат туугандар бул чоң маселе шариятта бирөө бар кем акыл акылы кем бирок атасынан көп мурас калды миллиондор калды бирок анын колуна берсең ал миллионду миллиондоп билбейт ал бай кедейин деле билбейт анткени кем акыл да бирок адам
Kirdi çıktı akıl var biraz biraz. Bir o kanın koluna akçanı karmasan, köçüge çık öyle, bir öne 1000 dolar, bir öne 10 bin dolar karmatı öyle, erten hiç dikesi çok kalışı mümkün. Anın cakını yok, atası yok. Bir o sen bir cakın tuğanısın. Seni apekun kılıp koydu. Oşol adamda karay turgan kılıp koydu. Demek oşol adamlar kaytıp atat. Sağa Allah Ta'ala oşonday bir jakınına seni bir jooptu adam kılıp koyu turgan bolçu olsa, alardın oşol özlerinin atasından kalgan, murastan kalgan akçadan özlerinin rızkısın berip tur dep atat. Rızkını bere turgan kim? Allah Ta'ala. Bırak Kur'an'dan özünde Allah Ta'ala oşol jooptu bolgan adamga, jooptu bolgan adamına uçurunda rızkısın berip tur. Kiyimin giyintip tur. وَقُولُ لَهُمْ قَوْلًا مَعْرُوفًا Canalarga jakşı söz aytıp dur dep durup Allah Ta'ala Nisa suresinin 5. ayetinde aytıp atatken. Demek gördünüz mü? Kur'an'dan özünde rızkını Allah veret deyiz. Bir oşol degez Allah Ta'ala oşonday senin kol astında turgan muhtaç adamlarga rızkısın berip dur dep atat. Bul kaymana mayında bul ötmö mayında bolup atat. Hakikatta rızkı berüüçü Allah Ta'ala al emi sebepçi katarı oşol kol astındagı adamdı karap bagıp atkan adam ötmö manide rızkısın berüüçü деп атат. Seni kim жаратты? Allah жаратты. А биз айтабыз, атенем келишме себеп болду дейбиз. Демек атенебиз келишибизге себеп гана болду, бирок жараткан Allah. Allah кааласа бизди атенебиз жок деле жаратып коймок, же башка атенени себепчи кылып коймок да. Ошондуктан атенебиз бизди жаратты дейбиз. Ал кандай мааниде дегенде атенебиз биздин келишибизге себепчи болду деген мааниде. Ал эми Алла жаратты дегенде акыйкатта сени да бизди да атенебизди да асман жерди бардыгын жараткан Аллах Таала дейбиз.